класташтарым, атенем таанганын баары таң калган. Себеби менден эч ким күткөн эмес артист болот деп. Нике кыйып келди. Аа, мынакей анда силерге нике кыяйын деп молда болду. Мен өзүм акчага көп кичине көңүл бөлбөгөн эмемин. Ошон үчүн жана чакырса барбай койдум да. Акчага карабай театрда айлыкта. Айлык 65 сом болчу. Дай болуп атат, азыр тигиби деген нерсе. А кийин кичине көнгөндөн кийин муну деле кийип эле коюп коюу эле. Көрсөтүү жаңы жылдын алгачкы айынан баштап коомдук биринчи каналдын Ош студиясынан чыга баштагандыгы сиздерге маалым. Салам, Сола ТВ YouTube каналынын катталуучулары, өзүңүздөр көрүп тургандай, эшикте сонун жомоктогудай аба ырайы болуп жаткан учуру. Мынакей азыркы тапта биз Бүсара Бишеналиева атындагы маданият жана искусство окуу жайына келип калган чагыбыз. Эмнеге десеңиздер, анда жакынкы арада билесиздер. Кыргыз Республикасынын эл артисти, баардыгыбыздын сүйүүчүлүгүнө ээ болгон Эгембеди Бекболиев агайыбызга келип калган чагыбыз. Саламатсызбы агай? Кандай? Жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Кандай жүрөсүз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Келип калдым деп ошентип. Азыркы тапта сабак өтүп аткан экенсиз э окуучуларга. Анда келиңиз. Дайсыңарбы? Кеттик. Кеттик. Доктор! Доктор! Алганга бир нерсе болоду. Жайт жерде алам! Мен алдайын карабо! Мен алдайын карабо деп атам! Эгер билсең баарын көтөрүп чыдай турган мен сени дарыгер эмесмин! Мен алдайын карабо, мен мындай мамлекет тартыктай эмесмин! Мен силерди билем. Силер менин аңдып жүргөнүмдү көрүп билем. Эгер билсеңер, силер мени... Силер мени баш ийдире албайсыңар! Анда бала атасын алып барыңыз. А мен сизден экинчи болуп келбеңизди талап кылам. Эмне? Алардын эмне болуп атканын көрбөй атасызбы? А чын экенби? Сиз анын ичинде эмне болуп атканын эч качан билем. Бул биздин кемчилигибиз. Алар жумган оорулуу. Жоңгана кичинекей курмандык. Сиз ал мени жашаган эмес. Сиз үчүн алан жоңган оорулуу көптөрдүн бири. Сизге чалып калганда ар дайым эле убакытым бош эмес деп каласынан кийин сизге дагы келип калдык бүгүн. Убактыңызды кандай бөлөсүз? Мындан кийин азыркы тапта эмне менен алек болуп атасыз? Жаңы переходи на О комбо тарифтик топтому. Көптөгөн комбо опциялар. Өзүңөр тандап, акысыз кошуп алгыла. Өз тарифиңди куруп ал. Өз комбоңду оңой эле чогултуп ал. Эми убакыт болгондо мындай да. Мен театрда иштейм. Негизги жумушум театрда. Анан ошондой менен катар эле бул Бешеналиев атындагы маданият жана искусство университетинде сабак берем. Анан кийин түшкө чейин театрда. Түштөн кийин балдар менен заниматься этишке туура келет да. Ошол нерсе. Анан кийин менин бир жаман адатым бар. Эмне үчүн кечке чейин убакыт болбой калат? Расписание боюнча саат 1:00 башталат да анан 6:00 бүтүш керек. Бирок мен көбүнчө эрте болгондо 8 болбосо 9:10 чейин иштей берем. Анткени себеби мындай да. Бул окуучулар бизге тапшыргандар кызыгып келишет да. Бирок анын ошондой татаал экендигин билбейт да. Баягы киного түшсөм, театрга чыксам, знаменитый болсом деп эле ойлошот да. А ошого кантип жетиш керек? Ошого кантип үйрөнүш керек? Кандай болуш керек? Ошону билбей бияка келгенде анан бир топ кыйналышат. Анан көбү чындап бир топ кетип калат.
Мисалы мен дайыма алганда бизде мындай да бир курс алгандан кийин ошол курсту 5 жыл окутуп бүтүрүп анан кайра баштамай да. Алганда дайыма эле 31, 32 ошону алып бүткөнү келгенде эле 13'ü, en köbü 16'sı bitti. Oşunday bolat da. Gebiri özü düşünüp öyle ketip kalat. Körsö meniki emes eken dep. Gebiri kolunan kelbey kalat. Oşunday ar kandai sebeptер менен аягында ошол эле калат. Азыркы окуп аткандар 33 болчу башында азыр 10 калды. Эми буйурса ошолор менен бүтөбүз деген ойдобуз. Жакшы агай, анда азыркы тапта болочоктогу мынакей мыкты актер актрисаларды тарбиялап жаткан учурумуз экен. Агай, өткөн өмүр жөнүндө эстегенде ар дайым бала чак жөнүндө дагы сөз болот сөзсүз түрдө. Анан сиздин бала чагыңызга дагы баргым келип турат. Сиздин бала чагыңыз сизге эмне менен эсте калды? Бала чагым мектеп. Анан мен өзүм жоош бала болчу. Анан ошо ойлонуп эле жүрө берчүмүн ар кайсыны. Бир убакта бир айылдын аксакалдарын көргөн, бир 4 аксакал. Эмнегедир жазында үйдүн алдында отурушуптур да, бир аксакалдын үйүнүн алдында ошондой көп аксакалдар отурушуптур. Анан ушу 4 аксакалды көрүп отуруп, ушулар жөнүндө жазса болот да, булардын турмушу жөнүндө, басып өткөнү жөнүндө деген ой келди да. Мектепте окуп жүргөм. Анан ой ойлоп жүрдүм, бирок карасам мен өзүм жакшы эле окучумун бардык сабакты эле. Жазуу жагына эмес, математика жагына кызыгат экен. Анан ошо менен ошол ойдон калдым, бирок ошол ой дагы эле жүрөт менде. Мугалим болом дегенби? Жок, тиги жазган жана аксакалдардын турмушу жөнүндө. Ушул 4 аксакалды көрүп, ушундай сонун, мындай сакалчан, дебетейчен жаз күнү болчу, эшиктин алдында отурушкан 4 аксакалды көрүп, ушул көз алдыма тартылып калды. Вот ушулар жөнүндө жазса деп. Анан жазсам деп эле ойлогом да. Бирок мен көрсө адабиятка мындай жазганга кызыкпайт экенмин. Көрсө мен математика жакка көбүрөөк кызыгат экенмин да. Анан ошон үчүн жазылбай калды го деп ойлойм. Менин оюм мугалим болуш керек болчу оюмда. Мен болгондо да математика сабагы илимдерге ошого жакын болчумун өзүм. Аябай кызыкчымын. Албетте буга мугалимдер таасир этет. Байыстан агай деген агайыбыз бар болчу. Кийин башка мектептен окудум, Эркинсай мектебинен. Биринчи Бухарада окуп жүрдүм, анан Эркинсайда айырда Касымал агай деген бар болчу. Бизге сабак берчү. Экөө тең күчтүү болчу. Ошон үчүн ушул эмеге математика жагына кызыгып кетсем керек да. Мен пайдасын көрдүм кийин деле, албетте армиядан көрүп калдым. Бирок ал жака кетпей калдым. Туз насип бияктан буйруптур, ушул жака кетип калдым да. Агай, азыр сиз айтып атсаңыз мага таң калыштуу болуп атат да, мындай мугалим болом деп жүргөн жигит анан кантип актерлук кесипти аркалап калды деп айтып атсаңызчы азыр. Бул жалгыз эле сен эмес, менин классташтарым, ата-энем тааныганын баары таң калган. Себеби менден эч ким күткөн эмес артист болот деп. Баягы мектепте жүргөндө бар го, артисттер бар го. Ар бир класста. Шаңдуу жигиттер. Шаңдуу, тимир. А мен болсо мектепте бар мугалим келбей калса артта бийлешет го, чаң чыгарып ырдашып тимир. А мен отуруп алып китепти окуй берчүмүн да. Анан кийин классташтарымдан кантип артисттикке кетти деп. Мен каалаган 3 кесипти жакшы көрчүмүн мен негизи. Мугалимдикти. Анан ал мезгилде машина деген азыркыдай эмес, машина жок болчу. Анан ушул машина айдап жүргөн шоферлорду көрүп суктанчумун да, кантип айдап жүр. Анан кийин эч кимге айтпаган катуу катылып жаткан сыр бул актерлук болчу. Бирок менден актер чыгат деп ойлогон жокмун. Чыкпайт деп эле ойлогом. Анан мындай эметип жүрсөм ал убакта театр микрофондо деген радиодон ушундай берүү бар эле. Мен ошону эч калтырбай окучумун. Телевизордон спектакльдер болуп калса калтырчу эмесмин.
Şaharga gelgende Bişkek'e, anda Frunze olç, Frunze'ye gelgende. Emmen'in ayrım birden 150 kilometre, 90 kilometre olu ayrılmaz. Anan gelgende sözsüz tiyatr kılarçım. Anan kızıgıp, görse şu mektepte jürüyle Shakespeare'de de okuğan ekim giyin. Karasam Romeo Juliet'ta, Atella degen derti bilçim de gelip okuğan da oşulurdu okutu atsa, okutur kızıq bol atpayı. Anan oşen tip yürçüm, birok baram dep, menden qaysı artı çıkmağılı. İki kişinin başı koşulduğun yerde söyleye almasam. Bunda açık diye almasam, diye ırdalasam, diye biyle vesem. Dip cürsem, klastaşım var bolç, Slamer, Cumağul degen. Anam Nuşal bir gün aytıp kaldı. Bu Kırgız dramının altında iki yıldık tiyatralık okucu açılıp kaldı. Oşuğu var baylı bu, tapşır baylı bu dedi. Anam, hem al, bunda aytkanda, мындай шығы бардай көрүнчү мага себеби мындай шыпылдаган өзүм тийим эткен ана сенден кооо артыш чыгат менден кайсы десем каткырып күлүп тамаша көрүп мындай каткырып ачык жигит болчу жигит болчу деген романтик өтүп кетти азыр анан жүрсөң тапшырсаң ай сен деле эметесиң биле бир эки жолу бир чыккан мектепте жүргөндө бир эмелерди окуп сен ошондо мүмкүнсиң анан тигинткенсиң дегенден анан Hiç kimi ayıp, anan ayıttım. Anda sen hiç kimi ayıp bakın. Ayıtmayın dedi. Anan makul deyip, hiç kimi ayıp bakın. Anan okuğa tapışırdım. Anan dayar danışık için emine gerek konsültasyonu vardım. Mamdaya gerek, mamdaya gerek deyip. Anan cana adaviyat, tigilerde okuğanın bir paydası deydi. Materyal tavır yengilini oldu da. Ağa prozadan gereken, tamsil gereken. Almırsilerde tezile tap, jattap, denbe kılıp. Anan ırdağan deyende, mınday jürgende bir özümçe bir kıngılda ırdap kalçım, aa uşun ırdasan bolat deken dep koydum. Tüölbe Kazaktın altın balalık degeni. Mınday muzikası anan kandaydır jılуулук нерсени сезчимин де ошол нерседен бир жылуу жакшы бир нерсен анан кыңылдап бир эки куплетин ошентип койчумун. Анан бийлеген жагында такыр эле жок деп ойлогом. Бирок Кудай жалгап менде бийди сурашкан жок. Экзамен бергенде. Прозаны айттыңыз. Прозаны айттым. Жок, укукка жетелекте эле токтотуп коюшту. Прозаны айттым. Тамсилди айттым. Ырда деди, ырдадым. Ошентип келдил. А болду, бара берсиз деди. А бүттү дедим. Жүргөн анан. Жок. Болду, бара бер деген сөз мен түшүнүгүмдө болбойт деген сөздү. Анан аа деп чыктым. Эмне болду дешти. А билбейм, бара бериңиз деп койду. Болбой калды окшойт. Сурап деле мындай эме кылышкан жок десем мен деп коюшту. Анан бааны узатты эртеси күнү. Эртеси күнү узат. Эртеси күнү 5-6 күндө. Ошондон өтүп кетип атпаймынбы? Таң калдыңыз э? Таң калдым. Анан кийин диктант жазмай деди. Алар сабактар ал анча кыйын эмес болчу мен үчүн. Анан ошентип эле өтүп алып андан кийин анан айттым да окуп жүргөндө. Мен тапшырдым деп. Тапшырдым. Ушакта десем, атам апам да мейлигеме деп коюшту. Бирок атам бир тобу эле каршы. Мындай көп сүйлөгөн киши менин атам да. Көп сүйлөгөн киши болчу. Ай деп койду башын чайкап деп койду. Макул эмес дей. Бир топко чейин кабыл албай эле жүрдү. Кийин иштеп жүргөндө деле. Кийин мындай атын чыгып, телевизордон чыгып, эл сөз кылып, анан кийин ошондой мезгилдерде балаңды мактап атса адамга жакшы да. Ошол мезгилдерде атам анан дей баштады да. Ошондой болгон, ошентип келип калган. Ооба. Анан айтып калдыңыз го, Кыргыз драма театрынын алдында окуу жайда окуп калдым деп чындыгын студенттик жылдарыңызды эстесеңиз кандай гана күндөр өттү? Студенттик жылдарда биз Кудай жалгап жакшы мугалимдерден окуп калдык. Жолду карата терезеден көзүмдү албай сенин элесиң менен сүйлөшүп кыялданып келдим. Ай мен ушугуру айличи тарыңды жаңачылган баардын кызыгып окуу жайдын жетекчиси Галина Ибраева эжебиз. Аябай камкор ишле. Аябай. А биздин группанын жетекчиси Афелия Эркинбаева режиссер. Кыргыз Республикасынын эл артисти болду кийин. Ошол ал киши катуу кармачы. Анан бир жакшы жер баягы окуп жүргөндө Шекспирлерди кичине-кичине окуп калганын пайдасы тийди. Анткени
дүйнөлүк классикага көп көңүл бөлчү. Афиле жебиз. Ошол жеп кырметкенде. Анан мына бийден берген мына Айгүл Умралиева жебиз. Вокалдан берген Зура Акылова жебиз. Кийин Леонов берип калды. Ошондой бир жакшы жери булар катуу талап кылчу да. Ошондон мындай эмеге ошол мезгилде менин окугандардын көбү азыр эл артисттери, эл жазуучулары болду. Ошол жакты көздөй кетти да ушул группа жакшы болду да. Болду эле агай, мынакей айтып атпайсызбы, тартип катуу болчу деп анан кийин кетип калуу ойлору, кой жарабайт окшойм деген ойлорчу. Мендеби? Ооба. Мындай ой болгон эмес. Мен мүнөзүм мындай экен да. Бир жакты беттесем токтоп калуу жок экен. Бир бет деген жакты көздөй кете берип. Ушундай эле суроону көп беришет эмеден. Баягы союз урап калгандан кийин өтө кыйын болуп калбадыбы? Аябай эле кыйын мезгилге туш келбедикпи? Ошол мезгилде театрдан кетүү жөнүндө ойлодуңуз беле деп сурап калышат. А мен ойлоп көрсөм, эстеп көрсөм эч ойума келбептир. Бул да мүнөздөн да. Бир бет деген жерди андан өлүктөп койдук. Бирөөнү беттедиң болду, ушул жакты көздөй, ушуну казып, ушу менен деген нерсе дейт. Ошол нерсе болду. Агай, мынакей студенттик жылдарда алгачкы жактыруу сүйүү сезимдери дагы ошол кездерде болсо керек э? Мындай жаштык мезгилде болот да. Болот, келет, кетет, кызыктуу нерселер болот. Ошондой нерселер. Сөзсүз да, ансыз болбойт да. Жоайыңыз менен дагы көп айтып каласыз да, студенттик учурда таанышканбыз деп, анан кийин ошондогу биринчи сезимдер, жактыруу сезимин дагы келип турат. Мен окуп жүргөндө деп айтпайм, мен иштеп жүргөм, а мен Жубай жаңы окууга кирген. Ошо мезгилде бир жатаканада жашап калдык. Мен анда окууну бүтүп иштеп жүргөм, ал болсо биринчи курска жаңы кирген, анан кийин ошо жактан таанышканыбызда кызык болгон бизди. Көрсө мындай кылып туруп кошуна комнатада жашачулар. Анан мен түнт мүнөзүм, мен таанышкан эмесмин алар менен. Билбейм алар ал кыздарды дагы. Анан көрсө мен жокто биздин комнатадагы балдарды алар конокко чакырыптыр. Кыздар сыйлайт. Анан кой кыздарды сыйлады деп мен жумушта болуп калган мезгилде комнатадагы балдар мен иш кылып жок экенмин ошондо. Комнатадагы балдар алардын кыздарын чакырат. Анан сыйлашат, дейт. Анан эч ойдо жок бир күнү дагы бир кызды чакырабыз деп калды. Чакыркыла. Эмне болду эле өткөндө келбей калды эле, бизди сыйлаганда бар болчу тигүү деп калышты. Анан десем ушу Ай Салкын менин жубайым ошол экен. Мен ошондо биринчи жолу көрдүм. Кандай ойлор болду эле алгач көргөндө? Жок, эчтеке ой болгон эмес. Анан тиги баягы сыйлап атышат. Анан Жекшембек деген курсташыбыз бар эле, раматтык өтүп кетти. Ошол тийишип калды ага. Жубайыма тийишип десе анан кыздар мындайсыңар да. Ким унчукпаса, жоошураак болсо ошол жакты көздөй кача бересиң керек го. Калканчы издеп. Анан ошентип эле мен кроватьта мындай отургам, отурсам менин жаныма келип отуруп калды. Ортодо стол баягы. Анан деп калды эле анан ии деп тамашалап Искендер деген курсташым ошол жерден эле нике кыйып кирди. Мынакей анда силерге нике кыяйын деп молда болду өзүнчө. Анан тигилер күбөгө өтүп тамашалап каткырып күлүп кеттик. Анан эртесинде жолугуп калдык. Эми кошту эле комнатада турат экенбиз. Анан ошону менен анан уланып кетти. Кийин баш кошуп калдык чын эле. Ушундай болгон. I love you.
Мындай спектакль эметип жүргөндө деле, даярдап жүргөндө, мисалы мен кийинки мезгилде көбүрөөк спектакль коюп калдым. Ай салкын эжеңер ойноп калды. Ошондо деле театрда болгондо, иштеп аткан мезгилде. Мен азыр студенттерге кыйкырып атпайм. Ошондо эле кыйкырып урушкан нерсе болот. Ал үйгө келгенде ал нерсе жок, ал түшүнүшүп. Мындай сүйлөшкөндө түшүнүп, ал түшүнбөгөн нерсени сурайт, мен түшүндүрөм. Ушундай негизде болуп атты да. Bir bağıt berip koygondo, zadaça koyup koygondo, ejeңер samostoyatelный иштеген жагынан жакшы да. Мен тамашалап койгон та моя школа деп. Баягы биринчи эле спектакльди койгондо, ошондо баштап эле эмнеге дейм да, самостоятельный иштегенге үйрөнгөн. Бул керек, бул сөзсүз керек. Внутренний нерсени алганга үйрөн деп анан ошондон мындай талаш үйдөн анча болбой чыгармачылыкта. Бирок көз караш кээ бир башка чыгарма боюнча пикир келишпестик болуп калат кээде. Ал өз оюнда калат, мен өз оюнда калам. Ошондой нерсе да. Ооба, туура. Мынакей чыгармачыл адамдын кесиби чоң түйшүк. Гастролдоп жүрөсүздөр, балдарыңызга ата мээримин толук бере алдым деп ойлойсуз ба? Анткени көп чок болдуңуз. Балдарыңызга кандай ата болдум деп баа бересиз? Мээримди берип бүтпөйт. Мына азыр кызым, уулум, өздөрүнүн балдары бар. Бирок бар мага бала, мага кыз. Азыр дагы мээримди бересиң. Себеби мен мындай мүнөз деген небере мен өткөндө студенттердин бири сурап атпайбы? Ну как, ата? Власти. Ата добрый деп атпайбы? Мен чынында ошондой жагым бар. Урушкан тиги бул жакка. Ал мындан да калса керек, мен балдарым урушпайм да. Тиги атам мен урушкан эмес. Апам да урушкан эмес мени. Кичкий кезимен эле, кичкий кезимен эле же ошого көнүп калгандамбы деген мен аларды урушуп айтканга аракет кылам. Түшүнсө түшүндү, түшүнбөсө жок деген бай кыйкырып айткан нерсе болот. Ал урушуу эмес да. Мындай. А так мындай эмеге урушуп пантиментке нерсеге кичине жогураак мында ушун үчүн добрый деп атат да. Мынакей небере деп калдыңыз, азыркы тапта канча небереңиз бар? Небере, ой, небере деген нерсе баягы миң уккандан бир көргөн дейт. Угуп калчубуз, айтып калат улуулар, ой, небере таттуу болот, небере ысык болот дегенде биз түшүнчү эмеспиз. Мындай ал башка келбегенче түшүнбөйт экен. Небере өтө таттуу болот, өтө ысык болот. Ал мындан болсо керек, биз балдарыбызды өзүбүз деле бала болуп жүрүп көп байкабай калсак керек. А небереге келгенде баланын баркын мына ошондо адам түшүнүп калат окшойт. Анан аларды эркелетип, азыр мен жумушта жүргөндө уулумду, кызымды анча сагынып жанталашып үйгө чуркап келчү эмесмин. Келесиң, эркелетем, ал жагы бар. Азыр жумуштан үйгө барганча неберелерди сагынып кетем. Ошол нерсе. 6 неберем бар. Кызымдын 3 уулу бар. Уулумдук болсо уулуусу эркек, анан кыз, анан эркек да ошондой. 5 эркек 1 кыз небере бар. Ошондой неберелер жаман таттуу. Анан алар дагы эме болот, мындай психолог болот. Алар да пайдаланганды билет, алар да эркелегенди билет. Ооба, кимиси алдаганды да билет, алдаганды да билет. Урматтуу куда кудагыйлар, ардактуу меймандар, мына бүгүнкү 2 жаштын тоюна атайын бир сюрприз даярдаганбыз. Ал өзүңөргө белгилүү обончу, ырчы Асылбек Өзбековду ушул тойго чакырган. Улумдуку уулуусу мүнөзү менен тарткан. Унчукпайт такыр. Сүйлөбөйт, түнт. Анан сүрөт тарта берет. Могу жана мультфильмдерги сүрөттөрдү баарын тартып чыкты окшойт. Эмени коюп алат дагы өзүнүн телефонду. Мурда компьютерден карачы, азыр телефон деп, телефон деп анан ошондогу сүрөттөрдү тарта берет. Анан кызым, мен өзү бийге жакын болчумун. Илгери ушу кызым ушул жагында тартса керек. Бийлейм деп эле бийге кызыгып жүрүп алды.
Anan bir hem gönlü kalsın deyip birinci klaska barırlık kezde bir ay okuttu koreografiyada. Uçilişenin altında bar. Şkola var da. Anan bir ay okudu bırak Mehmet Bey koydu. Tacağın yok. Dağılı varım dedi. Bırak Atenes'i karşı. Atenes'i karşı olacak. Anan hem mektepke verdik. Birinci, ikinci, üç, törtte bütte, törtten giyin gayrı kabul alattı. Törtten ingelgende barasımız baram dedi. Törtke çeyinle baram dedi yürüdü. Kişinike bir kuruşuk tırgı barıp geyde tiydi kaçtı, Mehmet kalıp yürüdü. Anan baram dedi. Beşinci klasko Ümit gündü. Egzaminden öttü. Üç tur olattı alardı biyden. Anan ötüp hazır mına beşinci klastı bütü, hazır altıncı klastı oku atattı. Oşakta, bir jağının da. Yaşı, sonu. Bir jağ. Aki çüysü olsa, mında yemek emez. Hazırınca yemek giyin anday olad, kim bilet? Hazırınca kızıkkan futbol. Sonu. Hazır futbol varattı. Hazır altı, mına yanvarda, mına... Anan giyin, bizdin komutu üyübüz, üç komuta, salıbız. 19 bu şunday kvadrat metre. Gelgenden giyin, alı jetkenle me. Давай пас-пас ойнайбыз деп тияка туруп, давай пасовать этип, мен вратар давай тепти, жет тургун деп анан өзү тебет. Анан ошонун ичинде футболго келип алдаганга деп, ошентип анан үйдөн келип мени менен ойнойт. Ал жеткени мен. Мен анын сөзүн эки кылбайм да. А башкаларга барса битпейт. Анан ошентип футболго кызыгат да. Ушундай алар. Анан кийин келечекте кандай болуп кетет? Өзгөрөт да булар дагы. Eşik açılganda kıykırıp, ayrıca geçiyüz. Murun, murda ulular oşentçü. Anan geçiyüzü, girgendele oldu, ata deyip kıykırıp. Anan, bunday da çarçağın derse, degen derse, büt unutuladı. Büt unutuladı. Kucaktap, öpkülüp, devalı anan giyin anan. Kayır anan, futbolga giriyoruz diyorsun. Мен барын ұлыстық. Маған сен қалсаң болды. Жолыққанбыз үшін. Қайрадан жолықтырған қайрымды құдайыңыз үшін. Жүректі біраз басып тұрады, е? Сүйі махаббат деген қандай? Бұл мұндай болады екен. Ал ұмытылбайды. Әлбетте. Анан сүйү бул көчүп турат экен. Мисалы, мына жубайымды сүйдүмбү? Баш коштук жакшы эме болду. Анан балалуу болдук. Анан балага өтөт экен. Бала биринчи ошончу мындай экенди көрсө, биринчи атене. Атенени. Андан кийин жубайымды. Ортодо албетте бир туугандарыңды. Анан жубайымды, жубайыңдан кийин бала, балдарыңды. Анан небери. Ошон үчүн жанагы үйгө жеткенге шашып аткан нерсе что күтүп аткан нерсе. Анан ушу небереге өтүп, бул өтүп монтип турат экен да негизи. Ошон үчүн ал ансыз мүмкүн эмес да. Күйүшү жашоо жашоо болбойт да бардык нерседе. Анда бул сөздөргө толугу менен кошуласыз эми? Албетте ал. Айырмасы мындай биринен бирине өтүп, биринен бирине өтүп кете берген нерседе. Неберелерди азыр оо, азыр элестетимди мындай бир секундага эле мынтип ойлоп көрсө, алар жок болгондо эмне болот эле? Жашоо жашоо болмогон эмес. Өтө бир мындай түнтү, скучный жашоо болуп калмакта алар болбосо. Көрсөтүү жаңы жылдын алгачкы айынан баштап коомдук биринчи каналдын Ош студиясынан чыга баштагандыгы сиздерге маалым. Сизди бир эле учурда режиссер, теле алып баруучу, котормочу, кино жана театр артисти катары билебиз. Бул өнөрлөрдүн кайсынысы сиздин жүрөгүңүзгө жакын? Бул адамдын мүнөзүнө жараша болот. Эгер мага жакпаса, мен ал иштерди жасамак эмесмин. Мунун баары мага жүрөккө жакын нерсе. Которгондо дагы ошонун ичине сүңгүп кирип, түшүнүп, эмнени айтайын деп атат автор? Айтайын деген ой кайсы? Аны подстрочный перевод дегендер, анан смысл мааниси менен которгон нерсе. А маанисине жетиш үчүн аны жактырып тетиген казмайынча, а жакпай турса каза албайсың. Ошондой нерсе болот. Ошентип анан которосуң. Актерлуктан башынан келе аткан нерсе.
Режиссерге дегенде ушундай болуп калды. Мен өзүм байкаган эмесмин, акырында отурулуп шака. Мен турмуштагы ошентип койду баягы кыйынчылык мезгилде деп. Анан аны жаман көрүп жасабайсың. Жасабайсың ал нерсени. Ал бардык нерсе бул. Мен айтканда жүрөккө жакын нерсе жана балдарындай. Балдарың кандай болсо алар да кошондой. Ошол нерсе. Анан мугалимдик бул башынан жакшы көргөндө мен математик мугалим болбойм, бүт болбодум деп ойлогом. Көрсө бияка да мугалимдик керек экен да. Анан мугалимдик бал башынан эле өзүм жакшы көрчүмүн, көрсө математик мугалим эмес, мындай да мугалим экен. Бирок аны мени мугалим мындай жакка дагы түртүп койгон Ташкентте окуп жүргөндө 2 жыл Ташкентте окудук да, 1-2 жыл. 3-чү курстан 5-ын эле которуп келди. Ошондо биздин мугалим мени өзүн ассистент кылып алды. Анан ошо менен кошо иштешип деп да калдым да. Анан эми ал байкаса керек ушу мугалимдик жакка эмеси бар да. Азыр мен студенттерди окутуп атып байкайм да кимдин эмнеге жакын экенин. Ошон үчүн мен бир эле бул артисттик кесипке эмес. Мүмкүнчүлүк болгон жерде мындай башка дагы эмелер драматургия, грим, режиссура ошол жактарга барды. Ошолорго катарында параллельно алардан да барып сабак алгыла деп жиберип окутуп ошентип даярдайм да. Анан бул мугалимдик кесип илгертен жакшы көргөн нерсе, көрсө айырмасы эле сабак башкасы болуп калды да. А мугалим деген бул өзгөчө нерсе. Анткени алардын тагдыры үчүн жоопкерчиликтесиң. Мугалимдик кесипти байыстан агай. Мектепте жүргөндө жанагы. Эми математикадан бери. Анан Касым ал агай. Ушулар мага үйрөнүп таштап койду да, ушул мугалимдик кесипке деп. Анан бирок акыры келип бул деле мугалимдик экен, мугалим болуп биякты көздөй өтүп кеттим. Теле алып баруучу деп калдым го, анан кийин коомдук биринчи каналында дагы сизди ар дайым кайдасың берүүсүндө алып барганыңызды көрүп калдык, мыкты деңгээлде. Анан кийин агай ошол кезге барсак, канча алып барып калдыңыз эле? Эми ал программа чыкканда бир аз башкалар да алып барып жүрдү. Анан кийин бир конкурс жарыялап калыптыр. Анан мага звонить этип айтып калышты. Келип ушул эмеге катышып берсеңиз көрөлү мындай. Анан мен ал программаны деле мурда 1-2 жолу көрүптүрмүн мындай, андан башка. Анан негизи телеге, радиого биздин жумуш да бул аралашып деп жүргөн нерседен анан бардым, чакырып аткандан кийин кой, кыргызда сөз барбы, өзүң басып барбы, чакырган жерден калба деп. Анан барып анан алып бардым. 1-2 берүүнү алып бардым. Алып баргандан кийин анан жанымдагылар которулуп кетти дагы, мен калдым. Ошо менен байкабай эле аякта 7 жыл иштептирмин. 7 жыл бою. Биринчи эфир эсиңиздеби агай? Мен эфирге башка эфирлер көп чыга берип мындай өтө деле мага анча эме болгон жок. Болгону мындай нерсе болду, баягы эме бар. Анан тияк менен связь биринчи кармап аттым да, наушник кийип бияк менен мындай болуп атат, азыр тигүү деген нерсе. А кийин кичине көнгөндөн кийин муну деле кийип эле коюп коюп эле ар көздү сценарий менен түптүз кете бересиң. Ошондой нерсе да. Мынакей улуу муундун өкүлдөрүнөн дагы сабак алып калдыңыз. Азыркы тапта мугалим болуп жаш муундарга сабак берип атасыз. Анан кийин азыркы муундар менен анан кийин улуу муундардын өкүлдөрүнүн айырмачылыгын мынакей билим алып атканда, мына театрда менин бактым улуу муун менен чогуу иштешип калган. Алардын ошого ишке болгон мамилеси, алардын жүрүм туруму, алардын образ жараткандары, ушул нерсенин баарын тең көзүмө көз көрүп калдым. Мен Рыскулов менен Боталиев менен гана иштешкен жокмун. Калган баары менен иштешип калдым да. Тиги Күмүшалиева, Кыдыкеева, Күйүкова, Жаманов, Көбүгөнов дегендердин баары менен. Анан алардын бир сөзү бар эле да, аксакалдарыбыздын: биздин жакшы жагыбызды алгыла, жаман жагыбызды албай эле койгула деп.
Mana ошол жакшылыктан алганга аракет кылып калсам керек. Бир топ ошолордон жакшы нерселерди үйрөнүп калдым. Анан мындай нерсе азыркылар менен мурункулардын айырмасы бул мурункуларда фанатизм бар эле. Театрга жанагы ишине болгон фанат болчудаптар. Азыр кичине расчётко болуп баратат. Кичине айырмасы ушунда. Анан мен баары дебейм. Чынында ушул деп беттеп жаның менен күйүп деп аткан нерселер бар, бар эле. Колдон келген таланттуу мындай жакшы эмелер. Анан кичине баягы расчётту. Мен муну күнөлөгүм келбейт азыркыларды. Себеби жашоо турмуш шарты ошондой болуп калды. Мисалы биз кандай жамандабайлы Советтер Союзун. Айырды шарт түзбөчү. Үй берчү. Акчаң бар. Окуп жүргөндө перспектива бар. Могу жакка иштейт. Азыр мунун бирөө да жок да. Анан кааласа кааласа расчётко да келип калат да. Ушул нерсе бар да. Бул деле акырындап могу турмуш оңолсо, жашоо турмуш оңолгондон кийин ал фанатизм келет акырында. Кайра кайрылып келет. Анткени мындай да фанат болуп болсо театрга иштөө мүмкүн эмес. Биринчиден татаал өтө. Экинчиден каражат жагы башкадагыдай көп эмес. Бир нэмени жертвовать этиш керек да. Ошол жагы менен ошону сүйгөн, күйгөндөр гана кармап калбаса, мындай кээде кыйналганда чыгып кетиши мүмкүн. Чыгып кеткен мурда да болгон, азыр да болуп атат. Боло турган нерсе жалаң театр деп сүйгөн, күйгөндөр калат. Ошон үчүн мен айтып атканым ушул да. Мен 32-33 алсам, аягында 12-13 күтүп аткан ошондон да. Мен алардын көңүлүн оорутпастан, катуу айтпастан, акырын түшүндүргөнгө аракет кылам. Сен кеч боло электе ордуңду тап. Сенин ордуң бияк жакта болбой баратат. Сен өзүң байкасаң, деп анан кимдики жакшы болуп атса, салыштырмалуу. Мына, а сеники эмнеге болбой атат? Ойлонуп көр. Bir yıl, iki yıl oylan, anan akırında özdürlük gitti baştaydı. Anan ayavay jakşı görgündür kalan, alardın içinde de olur. Mın demedi. Men alarda aytam, andasiler bul jağınan gerekli. Başka aktörlük kesip kemes. Andan başka da teatrda köp jumuştar var. Oşoğa iştep ketkenge olat. Oşol jaka köngül bölgülü. Mınday nerse menen da. Bul mugalimdin milleti. Mugalim alardın tağdır üçün jawap beret. Жоопкерчилик да. Ошон үчүн алардын ар бирине индивидуально көңүл бөлүш керек. Ошондо ар бирин айтасың. Анан кээде мындай да, кээ бирөө бар акырын айтканда эле түшүнөт. Кээ бирөөнө жетпейт. Жетпегенде ошол жете тургандай тилди таап туруп айтыш керек да. Менде болгон бир эки кыз болгон. Мурда эметкенде. Бирөө бирок байкуш ошо мезгилде бир үчүнчү курска келип калгандагы эме болду. Авария болуп, атасы, апасы каза болуп, агасы ноокастап калды. Анан ушунда сабак өтүп деп аткан дөөсү сезиптир, экзамендерин алдынан айтты. Мен башка кайгы барам, мен диплом алышу менен башка жагына эле иштесем деп ачык айтты. Айттым, макул дедим, анда мындай кылып эми 3 менен бүтүрбөш керек да, башка жака кетип аткандан кийин деп. Бирөө болсо ачык айтты, менден чыкпайт экен, мен түшүндүм деди. Анан кандай мен ушу дипломду алайын деди. Анан мен ушу группалаштарыма же театр жагыма кийин бизнес жака кетип колуман келишип ушуларга жардам берейин деди. Жакшы ойлор булар. Макул дедим, эч эмеси жок. Анда мындай ачык эметип алалы. Болбосо жөн эле убактыңарды кетиресиңер, эртең күнү болбой калсаңар убакыт кайрылып келбейт. Өтүп кетет деп. Мен мындай мамилем ошондой студенттерге. Алтынча, алганда көз алтынча, баланын ички дүйнөсүнө кол салууга болбойт. Менде да ички дүйнө жөнүндө түшүнүк бар. Менде эмне айтып атканымды түшүндүңүзбү? Түшүнүшүңүздү каалайм. Ар бир актёрдун оюнда тарыхта кала турган нерсе жазсам деген болот. Анан сытыш деген бар термин. Бул актёр кайсы күнү тойдум мен кыйраттым деген күнү өзү кыйрайт.
Бул жагына мисалы үчүн Күмүш Алиевадан таалим алса болот. Ал киши 89 жашында Курманжан датка спектакль коюлганда кемпир бир эле эпизод. Эпизодтордун мастери болчу да. Ошондо ойноп отуруп кечирим сураганда эми таппаган да жок да киши. Отуруп жылып ошо көчүгү менен отуруп алып жылып тээ сахнанын биздин сахна чоң да. Ошонун ортосунан тияка чейин барып жалынып сурап атат да карап оозубуз ачылып калды. 89'da olmuş oşunda. Oşunda da koşu kişi, kişinekeyi rolde bana. Cemil koyan, min deyip degen yok da. Bana çınıkı fanatlar. Anan, oşunun barı mına bizden eşi üstü kaldı da. Bana o aytılgan nerse bu tarık da. Ana. Oşunda nerse, her bir de, aktör bolom degen, aktör emelerin oyunda var. Min de deli oşu, kanday gana eme ol bosun, jasasam degen oyun var. Анан кийинки мезгилде кичине алыстап калдым актёрлуктан. Себеби кинодон да эмеден алыстап, себеби мен спектакль койгон учурда кычашып киного чакырат. А таштап кетүүгө болбойт. Ал спектаклде болуп калам. Анан кийин бул эмедеги окуу жайдагы студенттердин окуп именно биткен кычалыш учурунда да кээде тияка бияка чакырсам мен көп учурда башка жактан отказ берип калам. Себеби мен тарбияласам тарбиялагандай тарбиялашым керек. Булар үйрөнүп чыгыш керек. Тиякта да коюп атканда мен будагы мен ойлойм мен өз. Бир жакты беттеп алган нерседен тиякта калгандарды кое отур жок деп анан ошону чыгарганча ошонун артынан түшүп алган нерсе. Ошон үчүн актёрлук кичине минтип калган момент азыр. Себеби ал дагы керек да. Ресурс да керек, окутуш да керек. Ошондой нерсе экен. Анан буйруса актёрлукка азыр деле кеч эмес. Мынакей агай, азыр сизди угуп отурсам, театрга жашооңуздун баардыгын арнаган экенсиз да, анан кийин агай, театрсыз менде жашоо жок. Бир жолу мындай болгон. Экзамен берип калдык. Ошондо бияктан экзаменди көрүшүп, кийинки жылы Манас университетине чакырып калды. Аяктын акчасы жакшы болчу. Анан суммасын айтпай эле болот, бирок аябай жакшы болчу ал мезгилде. Анан театрды таштап бияка келип иштеп дегенде мен дароо эле жок дедим. Өкүнбөйсүзбү азыр? Жок. Жок. Ал эч өкүнбөйм. Себеби театр бул мүнөздөн дегеним ошо да, бет дегеним театр. Азыр театрсыз мен элестете албайм өзүмдү. Театрсыз. Театр мен жашоомда. Жашооңуздун көпчүлүгүнө ээлеген. Көпчүлүгүнө ээлеген. Ой менен дайым эле ошол жакта. Ошол нерседе. Азыр тияка мына окуучуларга анан театр ушул нерсе. Калганы катар менен параллелдүү кете берет. А негизги нерсе азыр театр анан балдар. Балдар. Педагогтук жак. Ушул жак. Эки нерсеге аябай көңүл бөлүнгөн нерсе ошо. Анан окутканда да буларда мисалы үчүн пьесаны тандаганда ар бирине 5'ten алып келиш керек деп задание. А 50 пьесаны окуш керек да. Анан окуп чыгып талдап арасынан кайсынысы силерге жагып атат деп анан тандап алабыз да. Азыркы иштеп атканыбыз ушул да. Ошонун ичинен. Аны тандап келген кыз дагы эле мактанып калат. Мен алып келгенмин мынакей деп. Мынакей. Агай, төмөндө айтып калдыңыз го, ар кайсы жака чакырып калышат депчи, анан кийин эстеп калдым да, алгачкы алган гонорарыңыз эсиңиздеби мынакей? Театрда айлык да. Айлык 65 сом болчу. Ошондо эле 65 сом деле мага жакшы эле акча көрүнгөн. Жакшы эле. Мындай мен өзүм акчага көп кичине көңүл бөлбөгөн эмемин. Ошон үчүн жана чакырса барбай койдум да. Акчага карабай жок биякты. Буйруганы мен мындай оюм мындай да, ошол тапкан нерсе, болгон нерсе сиңимдүү болсун дейм да. Ошондой гана, ошондой көз караштамын да. Өтө эле акчанын артынан тиги дүйнө, тиги деген нерсе эмес. Сиңимдүү болсун. Табайын, туура ден соолук берсин, иштейин, иштесең таба бересиң. Ошондой нерсе да. Айтып калбадыңызбы эми театрда айлык депчи, анан кийин тасмаларда гонорар берет. Гонорар, тасмаларда гонорар бергенде о
Al mezgilde koşum çakçalığında bayıp kalasın. Anan bizden uakta da dublaj degen bar bolçu. Kinostudiyada. Dublajga barıp katışıp dep bir jol aylanayın. 2000 som alsam bolobu? Aylığım anda 101 de son. Dublajdan 2000 som. Batpayt. Bırak elin jönü köylü koşundu. Alıp alıp jönü çöntöktörge salıp öyle. Kinostudiyadan. Anan çıkkandayın juup kadim kide. Aylık aldık da barbız juup kadim. Oşun menen üyge geldim. Gelip alıp emne kılabız dep. Anan eminen oylu etikende. Ay mal alıp koysak bu dep. Anan malı kim bakat? Aylık alıp koyalçı da bir iki torpa alıp koyduk. Anan emege saldık. Dege kassığa akça salıp atpayın boşunda. Dedim çoğun akça da. Anan oşunda nesiler oldu. Dolgan. Giyin oşul akçalar bayağı sayızda akça kotorulganda kassada akça az. Dolbogan akça oldu. 200 kız karp etti de. Ay mınaki çıkarmaçılıktan emniye taptınız jana emniye joğuttunuz? Joğutkun joğutkun go. Дай жоготтуум тиги бирдер. Бир эле нерсени кеде эми ал убак менен эмес эткен түшүнбөгөн мезгилде биздин жумушта мисалы 6-чы күн, жекшемби күн дегендер каралбай спектакль болсо айылда жакшылык болот, жамандык болот, ошонун баары ушул күндөр болот, ушул күнгө алып коюшат да. Анан ошо мезгилдерге туугандарыма кичине таарынтып болгон жайым бар. Алар бирок алар акырындап баары түшүнүштү. Атам, апам да түшүндү, туугандар да баары тең. Ии, жумушу бар да деп эметип калат да. А кийин мына баягы возраст келгенден кийин кичине бошураак убакыт болуп калды. Азыр эчтекесин калтырбай барганга аракет кылып жүрөм. Калганы азыр менде эмне жакшы нерсе болсо, ошо бала бакыра, небере, үй жай дегендей ошонун баары ушу чыгармачылык. Театрда. Мен эл журтума каалаганым биринчи нерсе ар бир адамдан ыймандуулукту тилейт элем. Биз ыймандуу болсок эле баары ордуна келет. Айрыкча албетте жетекчилерибиз ыймандуу болуш керек. Ошол андан кийинки каалаганым Кудай бөөдө кырсыктан сактасын. Бөөдө кырсык болсо бир заматта баягы Турция эмне болуп калды? Өткөндө эле жакында бизде жер титирдиле элдин үрөйү үчүн эмне болду? Уйкудан безип талаада күн суук карабай сыртка чыгышып жүрдү. Кудай ошондой бөөдө кырсыктан элимди сактасын деди эле. Анан албетте ден соолукка баарына. Анан тынччылык. Тынччылык болсун. Жерибизде мына Украина эмне болуп атат? Ошон үчүн элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Мен ушуну тилеп кетет элем Кудайдан.